Мунай заттарын Казакстан аркылуу Кыргызстанга өткөрүү боюнча маселе жок. Өлкөдө күйүүчү майлоо чумайга тартыштык болбойт. Бул тууралуу Кыргыз темир жолу ишканасынан билдиришти. Эске салсак, кечээ Казак тараптын Кыргызстанга күйүүчү майлоо чумайды өткөрбөй жаткандыгы 20 күндөн кийин өлкөдө бензиндин тартыштыгы жаралышы ыктымалдыгы айтылган. Бүгүн Астанада Кыргыз темир жолу мамлекеттик ишканасынын жетекчиси Азамат Сакиев менен Казакстандын темир жолу компаниясынын башкармалыгынын төрагасы Нурлан Саурымбаев жолугуп жүк ташуунун уюштуруунун актуалдуу маселесин талкулашкан. Тараптар Казакстандын аймак аркылуу биринчи кезекте социалдык маанилүү мүнөздөгү жүктөрдү толук көлөмдө транзит менен өткөрүү боюнча белгилешкен ташуулардын пландарын макулдашты. 2023 жылдын октябрына карата Казакстан темир жолу 144 миң тонна мунай продуктусун транзит көлөмү макулдашты. Ошол эле учурда 24,5 миң тонна мунай зат жолдо Кыргызстанга бара жатат. Ошентип жолугушууда Казакстан аркылуу Кыргызстанга транзит жүктөрдү өткөрүү анын ичинде мунай заттары боюнча көйгөйлүү маселе жоктугу белгиленди деп айтылат маалыматта. Аталган ишкана Нефти трейдерлер ассоциациясынын кичиги бензиндин тартыштыгы жаралышы мүмкүн деген маалыматын төгүнгө чыгарды. Кыргызстанда КМШ өлкө башчыларынын кеңешинин жыйыны 13 октябрда өтөт. Бул тууралуу президенттин тышкы саясат бөлүмүнүн башчысы Муратбек Азимбакиев билдирди. Анын айтымында иш-чаранын жүрүшүндө КМШ мамлекеттеринин соодо-экономикалык жана маданий-гуманитардык чөйрөсүндө кызматташтыгын кеңейтүүгө жана чыңдоого багытталган маанилүү чечимдер кабыл алынат. Саммитке президент Садыр Жапаров төрагалык кылат. Адам өлтүрүүгө катышкандыгы үчүн Казакстандын укук коргоо органдары тарабынан издөөдө жүргөн жаран Бишкектен кармалды. Бул тууралуу УКМКдан билдиришти. Алматынын тургуну Кыргыз-Казак чек арасын мыйзамсыз кесип өткөн. Андан соң эл аралык Манас аэропорту аркылуу 3-чү мамлекетке учуп кетүүнү көздөгөн. Шектүүгө карата кылмыш жаза кодексинин 378 баренеси мамлекеттик чек араны мыйзамсыз кесип өтүү боюнча кылмыш иши козголду. Октябрь райондук сотунун чечими менен Бишкек шаарынын номер 1-чи тергөө абагына киргизилди. Ыкчам иликтөө иш-чарасынын натыйжасында Казакстандын укук коргоо органдары тарабынан адам өлтүрүүгө катышкан деп издөөдө жүргөнү аныкталды. Ош облусунун Чоңолай районунда дагы митинг өткөрүүгө тыюу салынды. Бул тууралуу облустук милициядан билдиришти. Маалыматка караганда райондук милиция сотко кайрылып, коопсуздукту камсыздоо үчүн митингдерге тыюу салынууну өтүнгөн. Нааразычылык акцияларын өткөрүүгө чектөөлөр белгисиз мөөнөткө киргизилет. Буга чейин Ош облусунун өзгөн районунда 8 ноябрга чейин митингдерди өткөрүүгө тыюу салынган. Райондук администрациянын, жергиликтүү мэриянын, шаардык маданият үйүнүн, айыл өкмөттөрүнүн имараттарынын жанында, стадиондордо, коомдук жайларда, айылдарда жыйындарды, тынч акцияларды өткөрүүгө болбойт. Температура болуп күчө кечинде келебиз. Эч кандай эле эмес жок болчу. Эми Бишкектеги тест атым жайлардан шаурма жеп уулангандардын саны 73 жетти. Ооруканага 36 адам жаткырылды. Анын ичинен 5 10 жаштан 14 жашка чейинки балдар экени белгилүү болду. Бул уулануудан кийин Борбор калаадагы 37 тест атым жайы текшерилди. Анда санитардык талапка жооп бербеген 10 тест атым жайы жабылды. Тамак аштагы санитардык талапты аткарбаган бул жайларга 586 миң сомдон ашуун айыппул салынды. Чуу жараткан окуядан кийин саламаттыкты сактоо министри Бейшин Алиев тест атым түйүндөрүнүн барын текшерүүнү тапшырды. 30-үнчү күнү түнү менен биз чыгып, ошо 5 лавашты текшерип, эреже бузуулар аныкталгандан кийин аларга алардын ал түйүндүн ишин убактынча токтотконбуз. Бүгүнкү күнү ишин токтоттук. Анан да биз текшерип, бүгүнкү күндө ал ишканада ишин токтоттуп, убактынча жабылды. А кетилген эреже бузуулар боюнча биз протокол түзүп, 2 объектиге 72 миң сом айыппул салдык бүгүн күнөчү. Бул массалык уулануудан кийин Ош шаарындагы тамактануучу тест атым жайларын иштеткен ишкерлерге тамак аш коопсуздугун кылдат сактоо талабы коюлуп эскертүүлөр берилип баштады. Анткени Ош шаарында да тест атым жайлары көп болгондуктан санитардык талаптар сакталбаган учурлар кездешет. Буга чейин санепиттик көзөмөл борбору каттоодо турган 27 тест атым түйүнүнүн 16-сын текшерип чыккан. Анда бул жайлар санитардык норманы сактабаган үчүн 175 миң сом айыпка жыгылган. Массалык ууланууларды алдын алуу үчүн атайын рейдтик көзөмөл башталганын билдиришти. Улануудан кийин биз дагы жөн отурган жокпуз. Ар бир тест атымга биз азыркы убакта санитардык көрсөтмөлөрдү бергенбиз. Көрсөтмөлөрдө ошо тамактануу, ошо тест атымдын кухняларында кандай шарттарды сакташ керек, кандай кайсы биздин
требованияларыбызды сактап, кантип өзү ошо тестаты менен коомдук тамактануучу жайдан айырмасы бул ошо атынан эле билинип турат тестатын деп. Ошон үчүн тез-тез даярдайтылган тамак, ошон үчүн бунун требованиясы кичине башкачараак. Ошон сактоосун, ошо даярдануучу продукт азык түлүктөрдүн кантип сакталышын, кандай документи болушун полностью санитарий көрсөтмөдө көрсөтүп, азыркы убакта ар бир тестатыма бергенбиз. Деген менен оштогу тамактануучу жайлардын дагы санитардык абалы жакшы эмес. Буга чейинки элдик көзөмөлдөрдө шаар ичиндеги кафелердин тазалыгы коомчулуктун нааразычылыгын жараткан. Анда ар бир төртүнчү кафенин ашканаларынан таракан чыккан. Ошондой эле көпчүлүк тамактануучу жайлар азык түлүктү өз мөөнөтүнөн өтсө да колдоно бергени аныкталып келет. Бул санитардык норманы сактабаган кафелерге жыл башынан бери 26 жаран арыз менен кайрылган. Бирок батулизм деген билесиң, батулизм катталган, бул эми сезонный оору. Азыркы жылдын башынан айтсам, то 28 арыз катталган ошо тамактануучу. Эми 28дин ичинен бардыгы эле ошо коомдук тамактануучу жайдан же тестатымдан деп айта албайм. Жалпы саны 28 именно тамак менен байланыштуу арыздар түшкөн. Ар бир арыз биз тараптан тез арада текшерилип, анан нарушениялар болсо обязательно биз тараптан чара көрүлөт. Тамактануучу жайларды текшерүү бир айга чейин уланат. Ал эми Ош шаарында жыл башынан бери массалык уулануу катталган эмес. Адистер мындан улам батулизмден жана мөөнөтү өтүп кеткен тез бузулуучу тамактан сак болууга чакырат. Абдумалик Базарбаев, Шахрух Иминжанов, Ош ТВ.